بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الإمام التبريزي رحمه الله تعالى وأدام الله نفعه في الدارين آمين إلى أن قال في كتابه المسمى بمشكاة المصابيح باب الإحرام والتلبية مشكاة كتابه بيقول إحرام عجل قوارغ عند إحرام جيه بيسكو وشول إحرام جيه جانا تلبية ايتو جونندوغ بابقا جيلدك Мага бир бүгүн Кудайым бир пикир салды. Ошол ажылык боюнча хадистерди окуп атабыз го. Ошол окуп атканда ошол хадистерге тиешелүү баптарды ошол фыктан дагы бир сыйр айтып өтүп кетсек деп ойлоп атам. Анткени хадисте чачкынараак болуп калат. Анткени бардыгын чогулта албай калышы мүмкүн. Ошон үчүн ошол теманы окуп, мисалы үчүн бүгүн ихрам жана талбия окусак, ихрам менен талбияга тиешелүү болгон Ханафи мазхабтагы фыкты дагы бир сыйр окуп өтүп кетсек деп ошого мен Любабул Манасик деген китеп тандадым. Бул ошол ажылык боюнча хадистердин китептердин бири. Китептин бардыгын эмес, бирок ошол көпчүлүккө керек болгон нерселер. Анткени ушул сабактарды угуп, эртең умурага ажылыкка барып аткандар ажылык жакын калды пайдаланат деген үмүттөмүн. Буга дем берген өткөндө биринчи умурага баргандагы сабактарды көрүп, ошондон ихрам байлаганды, умура кылганды көбүрөөк үйрөнүп алдык деп бир канча адамдардан ыраазылык түшкөндөн кийин ошол шык берип ушундай жыйынтыкка келип калды. Ошон үчүн азыр хадистер бир 15 хадис бар бул бапта. Анан ошондон кийин ушул темага байланышкан фыктын өкүмдөрүн айтабыз. Бул адамдын чаттап калуусуна эмне көп жакшы болот. Анан кээде хадистер бар. Ошол хадистердин ички мааниси, сырткы мааниси, хадистин ошондогу максат башка нерсе болуп, кээде хадистин өзүн түшүнүп алган адамдар ажылыкты, ихрамды туура эмес байлап алыш ыктымалы дагы бар. Ошондуктан ошону окугандан кийин мына хадистерди кантип түшүнүү керек экендиги дагы ачыкка көбүрөөк чыгат деген үмүттөмүн. Биздин максат китептерди бүтүрүп кой эмес, балким ошол китептен көбүрөөк пайда алуу деген сөз болот. Аль-фаслул аввал ан Аишата калат. Ан Аишата радиллаху анха калат. Кээде китептерди Аиша деп эле жазып коет дагы, анан андан ыраазы болсун деген жазбай коюшат. Китептерде жок, жазылбайт. Анан муну окуп алып ката экен деп ызычы кылбаш керек. Булар жазып атканда тилинде болот, бирок кагазга түшүбөт. Анткени кагаз кымбат болгон дагы ошого кээ бир нерсени жүрөгүбүздө бар деп туруп эле жазбай өтүп кете берет, бирок окуган адам окуп айтыш шарт болот ага. Түшүнүктүүбү? Азыр эми кагаздан көп неме жок, ошон үчүн кеңири жазса боло берет. Ан Аишата радиллаху анха калат كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم لإحرامه قبل أن يحرم ولحله قبل أن يطوف بالبيت بطيب فيه مسك كأني أنظر إلى وبيش الطيب في مفارق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم متفق عليه أزرت عيشني كيف زيتات پیغمبر صلى الله عليه وسلم أطر غيب رتلم ديت Атыр коюп берет элем ихрамы үчүн, ихрамга кирүү үчүн. Ихрам эми кийген атат да, ихрам ороган атат. Ихрам орош үчүн, ихрам кийгенден мурда дейт. Ан ихрам дороп лаббек айт элек, айткандан мурда мен ал кишиге атыр коюп берет элем дейт. Башынан денесинин бардыгын атыр коюп берет элем дейт. Вали хиллихи кабла ан ятуфа бил байти, алеми ихрам кийип ихрамдан чыкканды халал болду деп коёт да. Ихрамга кирет. Анан ихрамдан чыгат. Ихрамдан киргендиги үчүн атыр коюп берет элем ихрамга киргенге чейин жана ихрамдан чыгыш үчүн дагы атыр коюп берет элем таваф кылганга чейин дейт. Урматтуу бир туугандар, адам ажылыгын аткарып келип, анан ташатып келип чачын алдырат го. Чачын алдыргандан кийин ихрамдан чык десек болот. Ихрамдан чыгуу эки жолу болот, эки тепкич менен болот. Биринчиси курбандыгын чалып, ташты атып чачын алдыргандан кийин ихрамдан чык десек болот. Экинчиси таваф кылгандан кийин чоң ихрамдан чыкты деген болот. Айырмасы кайсы? Биринчисинде атыр кое бере турган болот, анан жөнөкөй кийим кие бере турган болот, башын жапса боло бере турган болот. Экинчисинден кийин аялы менен шариаттык мамиледе болсо болот. Түшүнүктүүбү? Адам келип, ташатып бүтүп, чачын алдырып, курбандык чалганда ихрамдан чыгат, биринчи чыгуу деп айтылат. Мында аялы менен жыныстык мамиледе боло албайт, калган иштин баарын кылса боло берет деген сөз. Ал эми экинчиси таваф бүткөндөн кийин анда аялы менен коштуса дагы жарай берет деген маселе. Бул фыкта келет биякта. Айтат, мен ихрамга кириш үчүн ихрамдан мурда атыр коюп берет элем, ал эми ихрамдан чыгуу үчүн деп атканы, бул деген урматтуу бир тууганым, тавафта мурда коюп берет элем. Демек ихрамдан чыкты деген сөз
Çoğun ihramdan çık elek degen söz. Tavaf kıl elek degen söz. Koyup üretelim. Bittiybi fihi misk. Atır misk koşulgan dey. Misk, hürmatlı bir tuğan bu giyiktin gindiğinden alınadı. Giyik var, o tuğunun giyiği var. Oşonun gindiğinden alınatırgan bir zat bulutta. Anan anı kebir adam derim gindiğinden alınsa bul degen kandan tüy kan bolotta kandan payda bolgon atır dep turup najas bolup kalışı mümkün degen pikirde aytat kebirler mis degen atırdı. Birok mına ushundan dalil özü al mis ememez. Al najas emez. Balkim tüy kan bolgondur birok oşol kandan başka bir zat aylangandığı üçün al özün hükmün jogotot. Şeriat boyunca kaysı bir nerse özünün hükmün jogotsa kaysı bir nerselerdin sebebinen al başka hükümge ev olup degen söz. Hurmatlı bir tuğandar. Fihi misk de ke anni anzuru ila vabisi tibi fi mafariki Rasulillah ve huva muhrim. Ben o şu atır sepkende, çaçlarından beri sepkende, çaçı bölgünün ortasından da cıkkılat, iki cakka böyle oturgan bu sonuca, tarağanda mında kılıp, o şu yerlerden, canağı misk atırdın, cilt tarağanın görüp tırat eleyim deyip, başının bölgünün yerlerinden. Eğer de çaştı misal arkaya tarağında taram taram olup kalıp durup arasında cik cik kalsa oşol atırdan başına süyükü göndüm. Oşol canağı dinin terisi görgün yerden atır kadimki de jıltırap durganını görüntelim. Peygamberimiz ihram bolgonu vagın. Antkene ihram giyerek juunup tarandı atırı koyup başına atır süyükü başka kılgandan giyin. İhram giygenden ihram el labbeke de aytıp durup oşol uçuda başındaki canağı izlerinden atırdı görüp durat elim deyip. Atır adatta bilesinler Müslümançılıkta maylı olur. Ha, gökbe çeyin al getbe turgan bulut, tanan giyin spirt koşulgan bul giyin çıkan mesele. Spirt koşulgan atırlarda koygongo bulu verir. Şeriat boyunca çıkında ziyanı tiyveyt. Al atır katarı koldongo makul bulu verir. Bırak bunu Fransız atırları siyaktu, Arap atırları, Müslüman atırları bardığı may yüzünde olgun. Bu cidden başka dağı denenin özüne paydalı efekti verip turgan atırlar. Ben hazır Şeyh Faruk Makki koygu bergen atırdı. أول غدام أجيش وعن ابن عمر قال رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يهل ملبدا يقول لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لا يزيد على هؤلاء الكلمات متفق عليه. Hazreti İbn-i Umar aytat, men Peygamberimiz aleyhisselamdın deyip, yuhillu mulabbidan, başın labid kılıp durup, kiyin labbek etken uktum deyip. Labid degen emin hürmatlı bir tuğhanım, bu adamın çaçı uzunurak bulgun bulsa, anan baskanda uçuda öyle şamalayık beyağa. Anan çaç, çaçıl baş için, o şoku koyurak, maya, çaçtığı mayanı alıp durup, başka suyu köp koysa, o şok çaçı katıp kalak, laktaya olup durup. Çünkü içinde çan girveyt, birinciden, ikinciden birine ayak bir ayak aparvayt, üçüncüden oşunda yakılgan oşol çaç, şapka siyak dol, başlı göklerden koru koyturgan bolot. Hazır kısepte lahtı suyu köpü çaç katıp kalgan siyak da oşunda bir zat tarafı olgan, çaçka suyu köşkön, emni oşunda yakıp durup başka suyu köpü köndüğün, çaç şunda cılmayıp arkada kalat dağı, esepte başka günöt görveyt, anan çan çün girgizbeyt, başka olveyt, oşun sırtında kalı öyle durgan bolot. Men Peygamber aleyhisselam başını oşunda yakılıp durup, andan giyin tahlil deyip koyup, bir yerde labbeyke gaitir, labbeyke etken uktum deyip de. Alımdır aytışat. Negizi başını oşunda yakılıp, laktap durup, çaştı şapkede yakılıp, katırıp alıp durup, eme kılgan bu makürü deyip aytışat. Alemez, buğa bir koyu ştırap salış gerek. Baş giyin giygendik üçün. Hanayif maskatta bu tuğramez deyip. Bırak Peygamber uçun ki o dese, Peygamber aleyhisselam oşuna özürü olgun deyip aytışat. Anın özüne haas bolgun hüküm. Özüne tanıdık bolgon ökmü, oşonduktan aga biz amal kılvayız, birok başka mazhaptar da amal kılışat. Hanafi mazhab düşünü makru deyip bileviz. Peygamber zat kargandığı, özünde kaysi bir emne sebep bolgonduğu sebebinen. Çünkü durmadı bir tuğandarım. Giyin, labbeyk Allahümme labbeyk, labbeyke la şerike leke labbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk, la şerike lek deyip durup, la yazidu ala haulel kalimat, uşu sözlerden aşıkçasına itkan yok duvaydı vata. Peygamber uşun aittı, andan lişni aitkan yoktu orada. Kebir rivayetlerde uşundan başkan aitbağıla. Labbeyk Allahümme labbeyk, labbeyke la şerike leke labbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk, la şerike lek degenden koşumça aitbağıla başka üstünde koşup. Uşun uğun aitkıla degen rivayetler geledi. Bizim alımlar aitişat, bunu uşun uğuna koşpoğula degen söz, bu hadiste gelvesten özünür oyunlardan çıkarıp bir dualarda koşpoğula degen mani oluşu mümkün değil.
болгосоң пайгамбардын башка бир хадистеринде ушул эле сөздөргө башка бир дагы сөздөр кошулган келет. Урматтуу бир тууган, бир аз туруп келет. Кантип пайгамбар мындан ашык айтпагыла деп туруп, өзү мындан ашык айткан жерлер келип калат десе, а бул деген сөз адамдардын сөздөрүнө кошуп айтпагыла деген маани деп урматтуу бир тууган. Экинчиси, пайгамбар антип айткан эмес дейт. Пайгамбар лаббайк ла шарика лака лаббайк иннал хамда ва ниъмата лака вал мулк ла шарика лак деп туруп мындан ашыгын айткан жок дегени айткан жок, бирок тыйган жок деген маани келип чыгат. Бул жерде мындан ашык айткан жок деп айтып атат да. Пайгамбар кээде мындай айткан, кээде мындай айткан, кээде мындай айткан, бирок ушул жеркисинде ушундан ашык айткан жок деген маани келип чыгат. А ханас мазхаб боюнча ушуну айтып койсоң дагы болот, буга кошумча айтсаң дагы болот, анан жакшы дубаларыңы кошуп айтсаң дагы жарай берет. Кызыгы эмне үчүн Ханафи мазхаб бул хадиске өтө дал келбегенде көрүнөт десе, Ханафи мазхаб деги эле фикх боюнча адамдар ушул лаббайка боюнча бардык хадистердин бардыгын чогултуп туруп, анан жыйынтыгын бизге урматтуу бир туугандар берген. Эгерде адам бир эле хадис окуп туруп, ошонун жыйынтыгын айта берсе, анда калган хадистерди мисалы үчүн көрбөгөн болсо, дайыма анын фатвасы ката чыга берет. Мисалы үчүн Досбайга жаздык. Ата атка така как деп. Канча сөз бар? Ата атка така как деп. Төрт сөз бар, түшүнүктүүбү? Эми ошол төрт сөздү толук окуган адам доскадагы сөздүн маанисин билет деген сөз. Анан ата деген калганын окуп алган болсо, жак отуруп алган болсо мисалы үчүн же, така деген калганын көрүп талап жүрө берет да, доскада ата деген бар, жок така деген бар, жок атка деген бар, жок как деген бар деп төрт баска болуп талаш жүрө беришет. Чындыгы кандай? Ата атка така как деген. Ошол сыяктуу бул өтө жеңил мисал. Кээ бирөө телевизордон көрүп алып чубага чу бир беле сүйлөй берет дейт. Жок, урматтуу бир тууган, жеңил түшүндүрүш керек адамдарга, көрдүңөрбү? Хадистер ушундай. Эгерде хадистердин баарын бир жака чогултуп келсең, ошондон туура маани келип чыгат да. Эгерде муну хадисти алып алсаң, анда мындан ашык айткан болбойт деп айткан макру деген сөз чыгат. Ошентип айткан дагы молдолор, алымдар бар, урматтуу бир тууган. Бирок кээ бир хадистерде мындан көбүрөөк айткан, башка хадистерде табиинде сахабалар айтып атып пайгамбардын көзүнчө пайгамбар айтпаган сөздөрдө кошуп айткан жерлери бар, ага пайгамбар инкар кылган эмес да. Демек ушуга маанилеш болгон дубаларды кошуп айтсаң дагы боло берет деген сөз келип чыгат. Жыйынтык мына ушундайча. Тамам? Албетте, бирок мындан кем кылып койсоң макру. Лаббайк аллахума лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ва ниъмата лака вал мулк ла шарика лак дегенде кем кылып койсоң иттифакан макру. Бирок мындан ашырып койсоң кээ бир аалымдар макру дейт, башка мазхабтагылар, а бизде жарай берет, бир аз туруп фыкта иншаалла келет. Ва анху кала кана расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллама иза адхала рижлаху фил гарзи واستوت به ناقته قائمة أهل من عند مسجد ذي الخليفة متفق عليه. أزريتي كم مرضى حديث سيد قنور ما تبرتو غانم ابن عمر ابن عمر أيتت بيغام بارونس عليه السلام ديت üzün gıga butun saldı deyit. Hı? Üzün gıga butun saldı. Keyin anı kötörüp töösü tüstürdü deyit. Üzün gıga but sal bingenden keyin töö tik turdu deyit. Ошол учурда Зулхулайфа деген мачит абар ал жанагы Мадинадан келген ихрам байлаган жерден ошол жерден лаббайк айтып баштады деп атат. Биздин аалымдар айтышат, өзү лаббайканы качан айтат десе, оң жака салам берип сол жака салам бергенден кийин ордунан козголбой туруп айтып баштайт дейт да. Негизичи а бул жерде кандай болуп калды десе, кээ бир түшүнбөгөндөр демек унаага отуруп эшик жапкандан кийин машинени жүргүзүп алып туруп лаббайк айтыш керек деп түшүнүп алышат да. Жок, андай эмес болгону, тияктагысын адам көп болгон да, анда кетип атканда хажат адам көп болгон, хажат деп атат кочошуу ажылыгында. Алар муну көрбөй калган, муну айткан адам урматтуу бир тууган пайгамбар жанында болбой калган дагы биринчи айткан лаббайканы ошол жерден уккан, болбосо пайгамбарыбыз алейхиссалам олтурган жерине салам айткандан кийин лаббайка деп айтып баштаган. А бул хадис эмне десе, бул хадис ошол жерде айткан. Анткени шарият боюнча лаббайканы ихрам кийгенден кийин отурганда, турганда, кыймылдаганда айта бересиз, урматтуу бир тууганым, көрдүңөрбү? Бул ошол пайгамбардын биринчи лаббайкасы эмес, балким бул ибн Умаркан биринчи лаббайка ушул. Болбосо мандан мурда айткан, аны урматтуу бир туугандарым башка сахабалар риваят кылган жери бар. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك إيرجة قندا إيرجة أدم إخرام بايلان قندان جين أول أزغر قندو أي تورد تو أشوك قندا تو دون تش قندو أت قامين أت قام تش قندو تماغ تش قندو سلام أت قندا دعيرك بس السلام عليكم ورحمة الله لبيك اللهم لبيك أي سبب له ورد تجين سوز أول أزغر قندو لبيك أي تل ورد أل براسرو بتب تجليت إن شاء الله وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نصرخ بالحج صراخا رواه مسلم
Абу Саид аль-Худри айтат, биз пайгамбарыбыз алейхиссалам менен бирге ажылыкка чыктык дейт. Ажылыкта дейт катту кыйгырып жүрүп аттык дейт. Лаббайк Аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ниъмата лака. Үндү катту чыгарып лаббайк айтып аттык дейт. Үндү катту чыгарыш керек, бирок шаар ичинде болуп калса акырындараак айтыш керек. Маккага кирип кала турган болсоң, жары бербей уктап аткан ойго төрбөй, акырындараак айт. Жана аялдар үрүн чыгарып ичинен оозун кыбырат. Лаббайк Аллахумма лаббайк деп айтышат. Биздин аялдар барганда эркектерден ашып кетип үн айтып андай кылып айт. Аялдар үрүн чыгарбай айтышат, азыраак чыгарып айтышат. Ал эми шаарга киргенде эркектер дагы бир аз жапыраак айтат. Ал эми эниирээк жерге келгенде ошол кыйкырып айта бере турган болот. Анан кээ бирлер канчалык кыйкырып айтса сооп болот деп отуруп, тамактарда каналчылар күнөкөсүн айырып алгандар дагы бар дейт. Ал макрух деп урматтуу бир тууган. Ар ким колунан келишинче үнүн бийигирээк айтсын дейт. Тамагын айырып алып анан канчага чейин кыйналып жүргөн адамдар да кээде кездешип калат деп муну китепке келтириптир. وعن أنس قال كنت رديف أبي طلحة وإنهم لا يصرخون بهما جميعا الحج والأمرة رواه البخاري رواه البخاري حضرت أنس ابن مالك айтат мен дейт Абу Талхан аркасын ушкашып кетип атты менен бул ким бул мунун өгөй уул апасын алган Анас ибн Малик атасы өлүп калып анан ушуга турмушка чыккандагы кара өгөй ата өгөй уулун алып эмнеге ажылык кылдырып жүрөт Учкашып кетип аткан дейт, бардыгы дейт, ажылыкка умурага деп лаббайк Аллахумма деп кыйкырып аткан, ажылыкка умурага ниет кылган айтып, кыйкырып лаббайк айтып кетип атканын мен көрдүм дейт. Ошон үчүн Минада жүргөндө, Муздалифада жүргөндө, автобуста, башка бирөөгө мушат этпей турган жерлерде лаббайканы катту айтып кете беребиз. Ва ан Аишата قالت رضي الله عنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع فمن من أهل بأمرة ومن من أهل بحج وأمرة ومن من أهل بالحج وأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحج فأما من أهل بأمرة فحل وأما من أهل بالحج أو جمع الحج والأمرة فلم يحلوا حتى كان يوم التروية النخر متفق عليه حتى كان يوم النخر متفق عليه Азирет Айшен экебиз айтат, биз пайгамбарыбыз алейхиссалам менен бирге чыктык дейт. Бул коштошуу ажылык жылы. Пайгамбарыбыз өмүрүн акырында эмне кылган? Ажылык кылган. Пайгамбарыбыз Мадинага көчүп баргандан кийин 9 жыл ажылык кылган эмес. 9 жыл ажылык кылган эмес, 10-чу жыл ажылыкка келген урматтуу бир тууганым. Андан кийинки жыл пайгамбар алейхиссалам эмне чын дүйнөгө көчкөн. Айшен экебиз айтат, биз пайгамбарыбыз алейхиссалам менен биргеликте эмне коштошуу ажылык жылы чыктык дейт. Кээ бирибиз умурага ниет кылды. Эми эртерээк чыгып умурага ниет кылып, умураны бүтүрүп коюп, анан кийин ажылыкка ниет кылам. Таматтуу деген сөз мисалы үчүн. Ва минна ман халла би хаджин ва умратин. Кимдир бирөөлөр ажылыкка жана умурага ниет кылды. Булар баары умура кылат, ихрамдан чыкпайт, анан ажылык кыран деген сөз. Ва минна ман халла бил хаджи, башка бирөөлөр ажылык эле ниет кылды, булар ажылык кылат, ажылык бүткөндөн кийин өзүнчө умура кылышат деген сөз. وأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحج پیغمبر صلی الله علیه وسلم عجل قنیت کرده دید عجل قنیت کرده دید کیم دیگم عمره قنیت کردن بوسه بولار عمره دان چیکشت دید علیم کیم دیگم عمره بیتکن دنی خران دان چیکشت علیم کیم دیگم عجل قنیت کرسا جی عجل پن عمره قا چوگو نیت کردن بوسه بولار خران دان چیکش خنجری جو کاچن قرمانایت بولگون گندگانا خران دان چیکشت دید دمک بی ادم تمات تقلب پرگان بوسه عمره دان چیکات Анан ошол тарбия күнү кайра ихрамга кирет. Ал эми бирөө ажылыкка ифрат ниет кылып барса, бул барып салаш атында жана өзү үч ихрам үчкө бөлүнөт да. Биринчиси ифрат деп коет. Бул ифрат деген кандай? Бул ажылык эле ниет кылат. Бул адам ушу кетип атып ихрамды киет, ажылыкка ниет кылат, барат дагы умра кылбайт. Барып туруп учурашуу таваф деп коет. Ошол тавафты кыла саламдашып туруп, андан кийин эмен ажылыкты күтүп отурат болду. Тавас калашча кыла берет. Ажылык болуп, ажылык бүтүр ихрамдан чыгат, андан кийин калас убра кыла берет. Бул дагы дүрүс болот. Бирок мындан жакшырагы бар, бул таматтуу. Таматтуу деген эмне? Бул адам умрага ниет кылат, умраны бүтүр ихрамдан чыгат, жөн эле кийим менен жүрө берет, анан ажылык болгондо ажылык кылат. Бул деген бир таматтуу деген жыргоо рахаттануу деген сөз. Бул деген ихрамды чечип рахаттанып, ошол эле учурда бир сапарда эки ибадатты бүтүрөт деген сөз болот. Муну көбүнчө ушундай кылат. Бул экинчи орунда. Эң жакшысы кыран.
Бұл бияқтан шыққанда умра ажылыққа ниет қылады. Бұл баратта умра қылады, ихрамдан шықпай, шашын қысқартпайды. Ажылық келгенде ошол ихрамдан ажылық қылады. Ана ошондо ихрам бүткөндөн кийин ана ихрамдан чыгат ажылық бүткөндөн кийин. Бұл қиран, бұл эң жакшысы. Ихрам менен барып ажылық умраны бир ихрам менен кылган бул қиран эң жакшысы. Умра менен ниет кылып бар, умра кылып, ана умрадан чыгып, анан ажылык кылат, бул таматту, бул экинчи орунда жакшы. Үчүнчү жалгыз ажылыкка барган ниет кылган ушундай. Биз анан кыранды адамдарга айтпайбыз. Ажылыкка жакын калгандарга кыран кыл деп айтабыз. Анан эгерде ажылык элте барып алгандарга сен таматту кыл деп айтабыз. Анткени ихрам менен жүрүп ихрамды кыйнап алышы мүмкүн да. Кокустан кучакта өөп алышы мүмкүн аялын, же болбосо атыр коюп алышы мүмкүн, сам менен жуунуп алышы мүмкүн дагы ихрамды бузуп алып коркунучу бар. Ошондуктан экинчи орунда таматтууну биз биринчи орунга коюп, сен таматтууну кыл деп көбүнчө буйрук беребиз. Анан жылыга барып мастер болгон ажы башчылар көптөрү жалгыз эле ажылык кыла беришет да. Анан өзүндө бекем болуп, такуу болуп, ишан болуп кеткендерге анда кыран кылса макул дейбиз. Чыккан кишилер болот кээ бир адамдар. Такуу, башка эч кандай нерсе кылбайт, жүрүшүндө сааттай болуп жүргөндөр сен кыран кыл деп айтабыз. Ал кыранды бузбайт алардыкы. Кете берет ушинтип. Ошондой. Уан ибн Умара кала таматта Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям фи хаджатил вадаи бил умрати илал хаджи. Бадаа фа ахалла бил умрати сумма ахалла бил хаджи. Муттафакун алейхи. Ибн Умар айтат, Пайгамбарыбыз алейхиссалам таматту кылды дейт. Ажылык коштошуу ажылыгында. Умра кылды, кийин ажылыкка кылды дейт. Биринчи умра кылып чыгып алып, анан ажылык кыл дегенди айткысы келет. Биринчи умрага тахилла айтты, лаббайк айтты, андан кийин ажылыкка өзүнчө лаббайк айтты деп айтып атат. Бирок бизде болгон маалыматтар боюнча Пайгамбар бир эле ажылык кылган, ажылыгында кыйран кылган Пайгамбарыбыз. А бир жерде таматту кылган деген сөз урматтуу бир тууганым, таматтуунун шарый мааниси эмес, лугавий тилдик мааниси. Анткени таматту деген сөз истимта кылды, ырахат кылды деген сөз. Яны бирок менен эки коюн атып алды деген сөз болот да. Таматту деген. Араб тилинде ошондой. А шарыятта умра менен барып ихрамдан чыгып, анан ажылык келгенде кайра ихрам кийип ажылыкка кирди деген сөз болот да. А бирок бизде көп хадистерде Пайгамбар кыйран кылды деп айтып атабыз. Анан кантип буга каршы келип калат десе, жок, бул жерде таматту деп айткан урматтуу бир тууганым тилдик маанисинде. Тилдик маанисинде бир сапарда эки ибадат кылуу деген сөз болот да. А кыйран ошондой эле. Ошон үчүн мисалы үчүн намаз деген тилдик мааниси дуа деген эле сөз да. А шарыяттык мааниси такбирден таслимге чейинки ибадат деген сөз. Мисалы үчүн Пайгамбарыбызга чейин бир араб барып, Абу Жахилга барып, намаз деген эмне, салат деген эмне деп айтсаң, салат деген дуа дейт болду да. А сенден сурасам намаз деген эмне деп айтсаң айтасың, такбир менен башталып, салам менен бүтө турган, ичинде парздары, мустагаб сүннөттөрү бар, таарат менен кире турган ушундай бир ибадат намаз деп айтабыз да. Демек намаздын шарыяттык мааниси бар, тилдик мааниси бар. Бул жерде таматту деген сөздүн тилдик мааниси гана колдонулган деп аалымдарыбыз айтышат. А так Пайгамбар алейхиссалам таматту кылган эмес, кыран кылган. Аль-фаслу ас-сани عن زيد بن ثابت أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم تجرد لإهلاله واغتسل رواه الترمذي والدارمي زيد بن ثابت أيتت پیغمبرımız عليه السلام دو gördü aldı İhlal ihram giyiş üçün cılangaç болып кийин жуунгандыгын gördü deyt. Эми пайгамбар жылангач көргөн жери жок, балким наракка кирип кийимин алып коюп барды кийимин. Душтун ичинде чайканып жанагы жууна турган жерде. Андан кийин ихрам кийгендигин, гусул алгандыгын көрдү дейт. Демек гусул алган урматтуу бир тууганым ошол кийимди баарын толук алмаштырыш керек деген маани чыгат. Бир нерсесинен чыгарбаш керек, бул жерде кийими чеш деген сөз пайгамбар алейхиссалам жып жылангач жуундубу деген сөз келип чыгат. Жок, анткени жуунган эмес пайгамбар алейхиссалам. Үстүн чечкен кадимкидей жуунган, анткени пайгамбарыбыз жылангач жуунган эмес урматтуу бир туугандар, бул адепсиздик болот да. Анан жуунуп бүткөндөн кийимин алып туруп ихрам кийгенде ичинде ыштан буштанын калтырган эмес деген сөз болот. Эми көптөр адамдар сабак албайт, дарс укпайт, ажыга бара берет. Бир ажыга бардык, айтып бергем силерге бир күлө турган окуя. Адам батпай калат, автобузга чыгып алабыз. Анан батпай калганда үстүнө чыкты, үстү чыгарып алабыз. Үстү чыкканда эми жанагы эми кыргыздар юбка кийбегенден кийин жанагы шотландецтер кийет го. Ихрам кийгенде эми көрүнгөн жердин баары көрүнүп калат да, көбүнүкүчү. Анан бир маалда кетип алсак дарк автобузда бизди кыргыздар кетип аткан экен. Ихрам кийген экен, ичинде кыпкызыл турсасы бар экен. Кызылдагы турса келип, алыстан эле байрактай болуп көрүнөт. Жап, жап десек мен жабам дейт. Этегиңе жап. Көрсө ичинен ыштан чечпей коет да турсасын. Анысында кып аппак бузда билинбей калат. Мен аны кийген болбой десем, эмнеге мен ушундайсыңар да? Ушунтип биз менен мушташканга чейин барды. Эми китеп ушундай айтсаң түшүнбөйт. Эми ага дагы макул деп кийин аялын айтып чечтир деген. Аялын угат экен, чечти. Башка бир авышка калпагын чечпейт.
Мәйті қалпақ тетіш керек бер десек, мен қырғызмын. Жоқ, біз дай қырғызбыз. Манасын айтып берейлі өсі кезе, мен қырғызмын болмайды дейді. Анан аны зорға айтып түсіндірсек, башқа бір ағашқа ихрам киіп жылыңғаш болып тұрдағы мәсікәләшін чечпейді. Чеш десең айтып, мен путыма суық өтіп кетеді, таш өтіп кетеді, мен чечпеймін дейді де. Аны зорға путын чештіріп, айдар ұшындай болып. Көрдің ол, пайғамбар әлейхиссалам ихрам кигенде башқа киім киген емес. Майка, турса, башқаның ішінде қалмайды, ихрам ғана ола тұрмады бір туғаным. Аны так түсініш керек. Ошын айтқысы келеді бұл жерде. وعن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم لبد رأسه بالغسل. كيينكي حديث رمات تبرتو غانم. پیغمبر زلیک سلام دید باشند عشاش ترکه غسلان دید بالغسل جون اتورگان نرسه منن دید خت می دگن چوب بلوت اشل چوب تو سوغ اچلا پای اتورگان بوسه آدم جون گاندا اشل نرسه منن جون ات مثال چون جنازه بیز ده مارکوم در جنازه گا جون گاندا خت می چوب کشول مات تا بول چوب منن جون گاندا جنازه دنیا نی اورمات بر تو گاندارم مندای بی بیراز مندای بی دیده پای جنازه دای денедеги мындай бир вирустарды кетире турган касиетке дагы ээ болот да. Түшүнүктүүбү? Анан ошол нерсе менен чачка дагы кылганда чачты катырып ордунап келип кое тургандагы касиетке ээ болот. Пайгамбар алейхиссалам хитмий менен чачын мына ушундай кылган дейт. Түшүнүктүүбү? Демек ошол жуунуп атканда ушундай кылып жанагы эме кылганда ошентип башты ушундай кылып чачын сактап турган формасын кетирген эмес деп айтат. Биз баябашында айттык, ханаф мазхаб боюнча чачын катырып койгон, лак коюп койгон бул болбойт деп айттык. Бул пайгамбар алейхиссалам өзүнө тиешелүү бир үздүрү бир себеби болгон болуш ыктымалы бар деп аалымдар ушуга жоромол беришет. Мисалы үчүн пайгамбар алейхиссалам уктап калса дарат эмне болот? Бузулбайт. Биздин бардыгыбыз балабыз төрөлсө кимге катталат? Атасына, апасынабы? Атасына. Бирок пайгамбарыбыздын кыздарынын балдары пайгамбарга эмне айтыла берет? Али албет болуп кете берет урматты бир тууган. Пайгамбар тукумдар айтыла берет урматты бир тууганым. Пайгамбар алейхиссаламдын бир канча өзгөчөлүктөрү бар. Бул боюнча да чоң китептер бар урматты бир туугандарым, э? Ушундай. وعن خلاد بن السائبي عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل فأمرني أن أمر أصحابي أن يرفعوا أصواتهم بالإهلال أو التلبية رواه مالك والترمذي وأبو داود والنسائي وابن ماجه والدارمي إمام دارمي سمرقند بولات بليسينغر ابن ماجه قزوين من أفغانستان چيغراستان بولات بليسينغر نسائي نسا تركمانستان دان بولات أبو داود سيستاني و أفغانستان تگرگند جيرلردن بولات بيت биздин кошуналар ушул жерлерде жана имам малик мадиналык болот билесиңер. Ушулар риваят кылган хадисте пайгамбар алейхиссалам айтат: мага Жебирейл келип мага буйрук берди дейт. Сен өзүңүн аскап сахабаларыңа буйрук берип айткының, булар талбия айтканда, ихлал айтканда үндөрүн бийик көтөрүп айтышсын. Лаббайк аллахума лаббайк дегенде ар ким күбүрөп шуурай бербей, үндөрдү бийик чыгарып дадил айткыла деди дейт. وعن سهل بن سعد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يلب إلا لب من عن يمينه وشماله من حجر أو شجر أو مدر حتى تنقطع الأرض من ها هنا وها هنا رواه الترمذي وابن ماجه. Азрети Сахил ибн Саад айтат, пайгамбар алейхиссалам айтты дейт. Кайсы бир мусулман дейт, лаббайк айткан болсо, анын оң жагындагы, сол жагындагынын бардыгы таш болсун, дарак болсун, кесек болсун, бардыгы лаббайк айтат дейт. Жер түгөнүп калганга чейин, бул жактан дагы, тигил жактан дагы дейт. Эми жер түгөнбө, жер тоголок турматты бир тууганым. Бирок айтат жер түгөнүп калганга чейин бул жагынан бул жагынан деген чейин мисалы үчүн лаббайк айтып аткан болсоң сен чарт тарабына гана бардыгы дейт. Бул жактагын бул жака чейин бул жактагын бул жака чейин барып бири бирине кошулуп калганга чейин деген сөз болот. Демек бир адам лаббайк айтса дүйнөдөгүнүн бардыгы кошулуп лаббайк айтат, аны биз билбейт экенбиз да. Лаббайк аллахума лаббайк лаббайк ла шарика лака лаббайк иннал хамда ван ниъмата лака вал мулк ла шарика лак дегенде оң жактагы сол жактагынын бардыгы алдаркадагы бардыгы чыгыш батыштагы бардыгы жер түгөнгөнгө чейин лаббайк айтат деген сөзү ошол жердегинин бардыгы деген маани. Жердегинин бардыгы деген маани. وعن ابن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يركع بذي الخليفة ركعتين ثم إذا استوت
الناقة قائمة عند مسجد الخليفة أهل بهؤلاء الكلمات ويقول لبيك اللهم لبيك لبيك وسعديك والخير في يديك لبيك والرغباء إليك والأمل متفق عليه ولفظه لمسلم بخاري مسلم روايات قل بروق أيتلش مسلم تاندق بلغان حديثة ابن عمر أيتت Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Zulhuleyfe'deki meçitte, Abarali meçitinde iki reket okudu. Giyin töğe minip töğe turgandan giyin meçitin canında lebbeyk aytıp başladı deydi. Bayağı da uçulaytıkan bu dağız uçulaytıp yerdi. Töğe çıkkandan giyin kisi bu gacat bulgun. Yani belki canında namaz okuya kalan dağı bul anukpaya kalan lebbeyk aysın. Kaça nukta iki reket namaz okuyanı gördü alıstan, anan töğe çıkkandan aytı vatkan aytı vatkan. Kantu ayet dese, لبيك اللهم لبيك لبيك وسعديك والخير في يديك деген кошо айтып атат. Жанагы жерде пайгамбар айтты, андан башка ашык айтпады деди. А бул жерде болсо өзү ашык айткан риwayat кылып атат да. لبيك اللهم لبيك لبيك وسعديك والخير في يديك. لبيك буйругуңа макулмун. Итаат кылып кетип атам деп атат. Кайра-кайра макулмун. وسعديك дегени Senin buyruğuna itaat kılıp, men baktılığı oldum, baktılığım gayra gayra çeksiz oldu deyip. Vel hayru fiyedeyik, cakşılık senin kolunda. A camandıklar çı, camandıklar kudaydın kolunda. Bırak biz kudayı talam, hadi hep saktap durup, kudayıma cakşılıklar senden, alemi camandık, ben de edine şeytanın davayı tavız. Bol bolsun, bardıgın canatkan giyim, kudayı talam özü bizi sınav için, tamam? لبيك والرغباء إليك والعمل وشنده إلي بيزن رغبات قلغان ترغيب قلغان بيز قزق قلغان نرسلر داغي سين ده جانا عمال غز داغي سين وچون ديگن دايتب لبيك يعني بلوك شرق ايت ترمات تبر توغانم دمي پيغام بارز جيدة من داغل وايت قان جيدة تيگن داغل وايت قان ايش خان داي زيان تيبيت قايسن داي سان داغا بولو ورد بيز دكتب تايت لنات لبيك يعني قان داي سان بولو ورد قايسل داي سان بولو ورد لبيك يمش يونيلي اللهم او قد ايتب قويسون دلي لبيك يغا جرائي ورد ديگن وار بروك پيغام بارز قان نوزن ايت قان بوسون ورمات تبر توغانم بولو امني سن نوتن دال اوزن اتقارغان بولوب اسب دلسن وعن أمارة ابن خزيمة ابن ثابت عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا فرغ من تلبيته سأل الله رضوانه والجنة واستعفاه برحمته من النار رواه الشافعي إمام الشافعي رواية قلغان حديثة أزرتي أمارة ابن خزيمة ابن ثابت özünün atası Huzeym ibn-i Sabit'ten rivayet kılat, al kişi aytat, Peygamberimiz aleyhisselam telbiye ayeti kütkönden giyin. Kendi ayeti kütkönden giyin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamda ve ni'mete leke vel mülk, la şerike leke de ayeti kütkönden giyin. Se'alallaha rizvanahu vel cenne. Andan giyin, dua kılat dile, kudaydın razılığın tilip, cana beyişti tilip. Ve sta'fahu bi rahmatiki minen nar, cana kudayın özünün rahim meriminin Menin tozuktan kutkarıp kalsın degen tilek tilep dua kılat ile deyin. İmam Şafii rivayet kılgan hadiste lebbeyk aytıp bitkenden kiyin paygambarıbız dua da kılat ile de oturmak tübür tuğan. Bul fıkta gelet. Uşunu oku atıp men uşunu biz göp adamlar aytpagandığımızdı göbümüz bilvegendiğimizi tuydum. Yani lebbeyk aytken de uşunlar biz mani beri ve kılat biz mustakap olgun amaldar. Anan adamlarga parzın aytı öreyle de oturup mustakaplar kalıp getirdik. Yani de bunu oku atıp bunu oku atıp ben uşunu minik aytkan emez biz. Uşunu köp adamlar amal kılvayt bizde bilişpeyt. Bir o hadisi de alfıkta da gelip atkandığım bilip inşallah bundan amal baştayız dedi ben ümitlemem. الفصل الثالث عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أراد الحج أذن في الناس فاجتمعوا فلما أتى البيداء أحرم رواه البخاري İmam Bukhari rivayet kılan hadiste. Üçüncü bölükte Bukhari'nin hadislerini keltir ve et. Birinci bölükte Bukhari, Muslim, ikincisinde Hasan, üçüncüsünde Dayıf hadiste anamına da aytılan kitabın başında. Mişkatta açı. Bırak o şol tertip bozulup üçüncü bapta İmam Bukhari'nin emine sözün bucağına keltirdi. Demek muallifler, avtarlar kitap cazganda özünün kitabında şunu tertip koyan degen 100 pay saktala bir ve durmaktı bir tuğandar. Aytat, Cabir aytat. Peygamberimiz aleyhisselam acılık kılgandı kalagan uçurda adamlara havar verdi. Adamlar çoğuluştu, anan baydağa gelgende ihram bayladı deyip. Bayda degen bul Urmat Tübür Tuğan Zulhuleyf emez. Bul Makka menen maydın ortasında en tal erime çöl Urmat Tübür Tuğanım. Ötüp gitti Maçit Ali'den. Bul degen emne dese, bul cangılap ihram ayıttı degen söz.
Пайгамбар алейхиссалам ошентип элге айтты, бардыгы чогу келип жанагы мечиттен ихрам байлашты, лаббайк айтышты, башка кылышты кел айтып, анан Макка мадина ортосуна келгенде ошол жерден дагы ахрама эмне лаббайк айтты дейт. Бул деген сөз пайгамбар келгенге чейин тим лаббайк айтып келген деген маани келип чыгат. А муну башка хадис билбегендер, демек ихрамды кийбей эле көтөрүп чүнтүккө салып алат дагы качан Мекке мадина ортосуна келгенде, эн талага келгенде ошол жерден ихрам айтат деп түшүнүп алыш ыктымалы бар. Бирок анын түшүнбөш керек, бул деген сөз эмне? Мурда айтылган, бул жерде кайталап жаңыдан айтты деген маани келип чыгат. Анткени кайра карап туруш керек. Кээ бир рываяттарда ошо байда деген жерде тоо бар дейт, ошону ашып түшүш керек болгон, ошону ашып чыгып атканда же түшүп атканда айткандыгын угуп кал деген маани. Эми мындайлар көп келет да, мисалы үчүн Ибн Аббастын рываятында айтат го, мен дейт намаздын бүткөндүгүн дейт такбир менен билет элем дейт. Яны пайгамбар эле айтсам Аллаху акбар дегенде намаз бүтүптүр деп мен ойлоп калат элем деген сөзү бар. Бирок бир дагы фык китепте салам бергенден кийин Аллаху акбар деп айт деген жери жок. Ибн Аббас эмнеге антип айтканда Ибн Аббас жаш бала уктап калат эле этекте метине дегенде төрүн чомун оролуп. Анан балким пайгамбар алейхиссалам тасбих айтып атып Аллаху акбар дегенде ойгонуп кеткен болушу мүмкүн. Кээ бир бул курбан айтта болгондагы бүткөн Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха илла деп такбир айтып атканда ошондо ойгонуп кеткен болушу мүмкүн деп айтышат да. Бул болсо намаздан кийин Аллаху акбар деген айтыш бар болгон болсо анда Абу Хурайра, Абу Бакыр, Умарлардын бардыгы жантылашып айтат эле да. Бул пайгамбар жамаат менен окугандагы бул динде биз билишибиз зарыл болгон маселелердин бири. Ошон үчүн биз айтабыз го, жанагы пайгамбар алейхиссалам кол көтөрүп окуганбы, кол көтөргөн эмеспи дегенде Азилет, Абу Бакыр, Умар жанагы пайгамбар менен көп окугандар колун көтөрбөй окушат го. Анан Аминди купуп окушкан ушул риваяттарын. Анткени булар дайыма катышып жүргөн намазга билет эле да. Эгер пайгамбар дайыма кол көтөрүп окуганда, дайыма Аминди жарыя айтканда, анда булар менен риваят болот эле урматтуу бир тууганым. Ошого ханафи алимдер кабыл туура риваят бар. Пайгамбар дайыма кол көтөрүп окуган, пайгамбар Амин деп айткан риваяттар бар да. Бирок пайым салыш керек болот да. Эгер ушундай болсо эмнеге бул айткан эмес, бул айткан эмес, булардын риваятта бул маселе жок деп атат урматтуу бир тууган. Ошондой эле эмнеге имамдардын калгандардын бардыгы Аллаху акбар деген жок? Мен көп айтсам кээ бир Пакистанга калсам Пакистандын баарына айтышат экен ушул маселени. Ошону көрүп бизге алып келип атабыз биякачы. Анан ал жерде сурайын анан койчу, сурап эмне кылайын муну келип бизден дагы маселе айтып атат бирнеке бул деп анан унчукпай эле кое калды. Эми адат болуп калса керек. Бизге деле таң калат, алар келсечи бир дуба кылып Куран окуйт, дагы бир дуба кылып салават айтат. Бул каяктан алган дуба дейт да, бизде деле ушундайларыбыз бар да, өзү жок мындай нерсе. Үч жолу дуба кылган жок китептерибизде. Үч жолу кылып алсаң урушуп Курандан окуп анан бир күнү эки сүрөнү кайталап койсо башка сүрө окугула деп анан ошентип үч жолу дуба кылмай көп таң калат алар деле бизге. Анан кийин бирок унчугушпайт, макул эле макул эле булар эми окуй берсин, окуп аткан эсеп эсептеп кетип кала берет да. Ошого мен дагы унчукпай эле кайра келип калган. Иорданияга барсак азан айтып коюп кооматка чейин Куран окуйт экен бир молдосу, кечке Куран окуй берет экен. Таң калып эмне катып окуп атабы деп кийин ойлоп калдым, адаты бар экен булардыкы деп калдым да, биздикиндей эле экен. Ошон үчүн барганда эстүү болуш керек дагы, өзүң көрбөгөн нерсени көрсөң эле ой деп тим коюш керек, эми негизги ибадат сакталып аткан болсо жарай берет деп. Бирок айтыла турган айтылыш керек сабак учурунда, анткени илим адамдар билет. Анан мечитке жамаатка айта турган болсоң илимден кабары жок, анын көргөнү шарият деп эсептейт дагы, сен вахаби же хизбут же дагы бир бала деп любой билген атты айтып жабыштырып кое беришиң. Ошон үчүн ага эмне маани бербеш керек. Фитна чыгарбаш керек деген ошо урматтуу бир тууганым. وعن ابن عباس قال كان المشركون يقولون لبيك لا شريك لك فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم ويلكم قد قد الا شريكا هو لك تملكه وما ملك يقولون هذا وهم يطوفون بالبيت رواه مسلم. امام مسلم روايت кылган хадисте дейт ибн аббас айтат мушриктер меккеде кафир мушриктер булар байтулла кабаны айланып таваф кылып атып минтип лаббайк айтышат эле лаббайк ла шарика лак деп айтышат эле андан кийин илла шарикан хуа лака тамликуху вама малак деп айтышат эле. Эми бирде ширк бар да. Мисалы үчүн лаббайка ла шарика лака лак деген сөзү о Кудайым сага итаат кыл лаббайк деп келдик, сенин шеригиң жок. Илла бирок сенин шеригиң бар дейт. Хуа лака тамликуху өзүң ээлик кылган шеригиң бар. Эми Кудай өзү ээлик кылып кожоюндук кылган бир шериги бар экен да. Сенин шеригиң жок дейт. Бирок сенин бир шеригиң бар, ал шерикти өзүң ээлик кылып өзүңө шерик кылып алгансың. Ошол өзүң ээлик кылган шеригиңе жана ошол сен ээлик кылган шеригиңдин мүлкүндөгү нерсенин бардыгына биз лаббайк айтабыз деп айтып атат да. Булар ушинтип айтчу экен. Анан булар келип эле катырып келип лаббайка ла шарика лак дегенде пайгамбарыбыз
Vaylakum, ey! Vaylakum degeni, cari vağırlar degen sözde manide. O şeyden toktotukla dedi. Yani lebbeyke, la şerike, lak degeni, bu bizim lebbeyke. Bu tavhid, bu akide, bu tuğla lebbeyke. Özünü deyip dur. O şeyden toktotup kalgılar dedi de. Birok Allah rahmet bir luantayeti öğretiler. Demek hürmatlı bir tuğhanım, lebbeyke biz geçenkilerde olgun. Birok Allah'daki imana karşı gelgen, başkan derse olgun. Lebbeyke ayı tuğ atıp, içinde emni şirkli koşup geçişken bulardım bardağı. Lebbeyke Allahümme lebbeyke deyip durup, illa şeriken kuva leke temlikuhu. Birok senin özünün şerikin var, özün ağa iyilik kılgan. Yani sen şerik, özün iyilik kılgan şerikindin, mülkün dövülürünün bardağına dağı lebbeyke ayıtayız deyip, kudayları senin göğütü bir işti deyip. Мына ушундай урматтуу бир тууган, бул ошол хадис кийинкиси, бул акыркы коштошуу ажылыгынын киссасы жөнүндөгү боло турган иншааллах бап болду. Азыр фикр деп өтүп кетебиз иншааллах. Калем барыпсызбы? Бүгүн канчасы болду? 28.04 2019. Орозо качан баштала турган болду? Точнобу? А? Жок, 6 же 7 деп айтып атышат. А? 6сы же 7си деп айтып атат. Кээ бир өлкөлөр 17си деп айтты, а биздикилер 6си деп айтты. Анткени карап көргөндө 6нын чыгып калы ыктымалы бар, көбүнчөсү 7. Мына бир күн айырмасы бар деп айтып атышат. Кече уламалар кеңеши болду, ушундай кабар кетти. А кээ бир календарда 17 деп чыгып калган, а? 7си деп чыгып калган. А Кыргызстан 6сы күнү орозо башталат иншааллах. Бирок 7си болуп калыш ыктымалы бар, аны кошумча айтабыз деп уламалар кеңеш айтып муфтияттан кабар чыгарды. Анан бир адам келип бүгүн календар сурайт, календар барбы деп. Календар шарт деле эмес. Багымдат намаздын календары ошол жарайт бизге намаздыкы. Анткени багымдат назанына чейин ооз бекитип калсаң болот дагы, азан убактысына чейин. Азан чуктап калат кээде. Анан шамдын азанынан кийин озотсаң боло берет, а? Фасру фи сифати ихрам. Ихрамны сыпаты боюнча дейт. Иза арадан юхрима юстахаббу ан якусса шарибаху. Ихрамга киргенди каалаган адам биринчи мойлосун кыскартыш мустахаб болот. Анткени ихрам биткен узар өзүң атышып калсаң болбойт да. Ошон үчүн мойло кыска болуш керек, урматтуу бир тууганым. Ханафи мазхаб боюнча мойло устара менен алынбайт, лезвия менен. Бул кайчы менен алынат, бирок лезвия менен алганда өтө кыска болуш керек. Ушул көпчүлүк басымдуу добуш. Мойло кайчы менен алынат, анткени кыскарткыла деген да кыргыла деген эмес. Ошого устара менен кырып берет, кээ бирле айткан алымдар бар макул деген. Бирок 80-90% алымдар мойлону кайчы менен кыскарткыла, устара менен алгандай болсун деп келет да. А? Машинка болот, машинка болот. Анткени машинкада калат кайчыдай болуп түбүндө. Ошол я. Устара менен алгандай болсун десеңиз, устара менен ашпайт. Жок, машинка барбы? Машинка айтат, машинка. Устара менен машинканын айырмасы бар да, анткени устара кырып алат да, машинка деген түбүнө калтырат да. Экөө бирдей эмес да. Же кайсы менен устара менен алган ошол мустахаб болот. А устара менен лезвия менен алган болсо, бул макру деп айтылат көпчүлүк алымдардын пикиринде. Ал эми кээ бир алымдар жок алсаң боло берет дешет да, анткени хадистин тегизин этегинде муртуңарды кыскартыла деп. А кыскартуу эмне менен болот? Же устара эме менен, же машина менен, же кайсы менен болот да. Устара менен алганда бул эмне? Кырган болуп калат да, кыскарткан болуп калат, текиске туура келбей калат деген сөз. Эми каалаган мустахаб ушундай. Уа уйкаллими азфарагу, жана тырмактарын алат дейт. Тырмагың өсүп кетти, ихрамда кыйналып, ошон үчүн ихрамга кирердин астында мойлону кыскартып, андан кийин тырмактарды алат дейт. Уа янтифа ау яхлика ибтайхи, жана эки колтугун жулат же кырат дейт. Ушундан колтукту кырса дагы болот же жулса дагы болот деген сөз келип чыгат. Бирок жулгандыгы жакшыраак деп айтылынат. Анткени ошол кайра чыкпайт, башка болбойт жана денени эмне аллергия козгобойт деген маани келип чыгат. Андан сырткары алымдар айтат, эгерде колтук түктөгүлөрдү жанагыдай крем сыяктуу бир нерсе кетире турган болсо, ошону менен кетирген болсо деле жарай берет деп айтышат. Ушинтип айтышат алымдар. Уа яхлика анатагу, ауреттерин кырат дейт, устара колдонот деген сөз. Аялдар ошол жерде түктөрүн жулганы жакшы дейт, эркектерге жулбай эле кырса болот дейт ауреттерди. Уа южамия ахлаху ин кана маху, эгер аялы менен чогуу болсо ихрамга киргенден мурда аялы менен кошулуп алганы жакшы дейт. Анткени ошо эки үч күнгө чейин деми чыкпай басып жүрө турат, анан болбосо ихрам бузуп алыш ыктымалы бар дейт. Бирок өзү менен болсо, анан элдерди кыз учу кылып мен бияка барып ушундай кылат элем деп кирип алган болбойт. Арафатта жүрсөк милициялар чогулуп калды, милициялар чатырды жаап эле, анан кийин
Çantalaş çıkıp parasın o. Bir yerden bir avariyos çıkıp parasın. Ne oldu? Cadan beri içi de olup ço. Ana ben de çıkıp parasın. Ne desem ayetat. Afganistan'dan Afrika'dan gelgen biri ayalımın oşağı şişip camını koşulu açtı. Arafat'ta. Çoran. Ne dese sonra giyin püttü de. Eğim görün be. Cavun olgan bir nekilerdi. Ana. Birok milisler hansı hem tosu kolaşkan değil mi? Tur dese bol boy. Arkası beni kaltırıp ço. Ne dese baraka baraka. Bir de baraka olur. Eğim Arafat'ta bolup. Hadi baraka bolup kalaptıyorsun. Baraka de. Bayra çık kalan mı? Kara otursan mı onu? Anın sınarında üyünün ikram baylava atkan bolsa, cebir yapkan gelsin de baylava atkan bolsa. An elinin gözünün çırışında akıl atlayıp da burç çıkar iş kılgan al bol boyut. Mümkünçülük bolsa degen söz. Ve yatacarrada an lüpsil mahiti. Cana bıçılgan giyim derdin bardığına cilan kaç bulat ikram giyiğinde. Futbolka mayka birlikte giyip bir de canağın mahit degen, tigilgen degen söz urmattı bir tuğhanım. O şol denege arınalıp tigilgen giyimlerden alıs bolat degen söz. Misal üçün tursağına can başka giyet, futbol kanı maykanın üstünde giyet ko. O şol kaysi müçük arınalıp tigilgen giyim bolsa şundan alıs boluş gerek degen söz. Birok ikram meselesi çünük var. Misal üçün bir adam rubaşkası var. Rubaşkası çapan, misal üstünde giyet de misal üçün. Birok ikram baylanan tappaya kalan bolsa uşunun da özünü alıp duru öyle. Birine baylava alsa çapan belge baylanmayıp da. Bu degen üstünde giyilet. Bu ikramga carayı verir. Misal çapanı alıp durup, eteğini alıp durup, etek çağın. İhram kılı üstüne cevap, daha bir çapanı alıp durup, beline baylayıp alıp olsa, bu ikram olur. Yani çapan kolu menen giyilip, dalga giyilip durgan giyip, bırak bu belge oralığına arınalgan emesinizde de. İhram degen de bilirdi, kaysi bir müçöğe arınalıp tigilvegen giyip, o şol müçöğe giyilvesin degen söz bulur da. Alemi tigişi var ikramlar olup kalsa, tigişi var işteki bol ve durmadı bir tuğhanım. Bırak jelatinle tigişi daha bol ve onu cakşırak deyip. Atayın büyüküp tikip koyduk o, o şol bol vagonu cakşırak, birok millet duymaz. Ve yagtasile bi sidrin ve nahvihi. Kiyin cuğunganda sidir, o şoğun dertli menen cuğunat degeni, karacatlar menen, şampun menen, başka menen, gel menen cuğunat degeni söz. Barganda Mekke'de su vergenlik o tazılap koyduk da, cuğunganda kol dörün kulga başka olup gittik o. O şoğun misal üçün Moskova'ya varsa, Avrupa'ya varak durgan bozun, gaysinse de atayın duştun gel, andan giyin krem koyduk. Nege? Canağa surla tazalanı verip, denenin suunun kasiyeti çıkıp olup kalganda. Bizim suğa cunsan, bizim sular cakşı, antkeni kolunu carvay. Su sapat toluk saptalgan tiri sular, jivoy sular. Atayaktın sular 15 yıl çıpkadan ötü oturup, suunun kasiyeti kalvaya kalganda. Anan cunsan sen denenin carı veret. O şoğun işte yaka varganda, cunganda, şampun menen cunu, başka menen cunu, andan giyin dağın, başka birinde semenin çay kanıp, denen carılvay durgan şartlarının barın körsüyen bolot dek. Uşul cakşırak bolot kayra. Yenvihi lil ikram, o şoğun kusul kılganda niyeti ikramga dep niyet kılsın deyit. Av yata vazza'u vel gusul avzal. Ce taratasın gusul alalvasa, böyle gusul alganı cakşırak deyit. Taratasın eğer gusul alalvasa. Birok mümkünçülük bolsa gusul alganı jakşırak hormatı bir tuğgandar. Ve yastaka ve yusarrıha ra'asahu aqibal gusli. Ve hadal gusl avil vudu'u yustahabbu lil haizi ve nufasai ve sabiyye. Giyin tişi misvak benden tazalasın cuğungandan giyin deyit. Cuğungandan giyin çarşın tarasın deyit. İkram giyin geçeyin. Apusayı boşa oydan cüre örvesin deyit de. Çarş sakal tarakan bizde pertip. Geçe internette cüret büro bölüp dur. Şivesiye'de kayakta koku izlidip dur. İttin günü adamın sakalından taza olurdu müşekin. İzlidip çağırışıp dur. İttin günü tazakın. Misal çünkü bal tektin günü. Ömürü cüğün bakan bal tek. Anı günü tazakın adam sakalından. Anı bizdikli centalar çıkar odat. Sizleri sakalın arşundaydı degen de gülüp. Ben cazıp koydum al canağı. Bomuzlar tekşeri varsa gerek. Ce, sakalın cüğü bakanlardı ömür boyu. O şunlar tekşeri şunday olup çıkışım. Antkeni ittin adam sassı kırak bulut da. İt ömür boyu cuğunbayt, bırak hançalık sasıvayt. Uydağı ömür boyu cuğun sasıvayt, bırak adam ilk hafta cuğunbayt, adam durur mümkün mes olup kalat da. En sasık canavar adam özür mattı bir tuğhanım. Ana sakal koyup dur, sakalın cuğuvasa, al çında ol itten balit bolot. İt dişin cuğuvayt, bırak appak çıtır bilesin arıva. Sut itin çınar, suktan az, benim çimde kuşun dayamayız der. Antken it, cerdin barınca it, itin içinde şilekeyi var, bu barın öldürüp durat virüslerde. O şoka soğuk diye eritip koyat, soğuk diye yiyinde, itin şilekeyi soğuk diye eritip duran küçük şilekeyi var. İt geç geç cilde cüret. Bu olsun bizdeki de şokan tişme şimdi cüret durakam olsun. Tişlerin yarım yılda bari düşük kalat. Bırak itti ki kurç beden turu öğret de. O şunun için cuğun bakan adamları sakalı Çin'de öyle ittikinden palit bulur. Al Müslüman derdik tekşeri geneme. Sakalı var sünnet koygan adam. Aga tekşeri gene sakalına parıp karmat mıydı? Karmat koyuvayt da ergeçe. Tekşeri. O şoku cazıp koydum ben. Al işte bomuzların sakalları olsa gerek al. Bizdeki emez de bir şey. Desem cahpa soku var öyle koy de.
Dağı casıp koyup dur. Yok sen çıkardın biz gördük ağa. Ne kıcalat buluş gerek. Hem oşo musulmanlarga karşı koyup sakalı şılında otkan tikene internet görüp verip avtorlar bilip kalas da palan çayıp palan çayıp tükünçe tükünçe daima dinge karşı mesele cezat. Anan gedele et bilvegende kılı öyle men anday mınday deyip şöyle kalsan şey kalsaçı. Yani kıytır adamın en kemçiliği özünün kıytırlığın başka biri bilip etti oyluydu da. Üç yol cezgandan bilip kalas da bu dinge karşılardın bir ösü. Bir türk bir yerde bir türk. Ben esim şunda kalıp kalıp familyandar ocaktayım da. Palançay o palançakan bildim ansı razı. İkinci yolu görüp dinge karşı birine kendini çıkarıp atkanın. Bir yol davat karşı birine kıytkan, yeme sakal dayıtı otat. Min tip karasak normalde izildi o. İzildi normalde öyle. Bırak bir cağında başka bir neyse var da. Nege? Sakalın avuşunday degen söz. Sakaldan başka yerini tekşersen de anıkına birine kadar çıkart. Başkalar günlüğü beş mal cüyüttü şu yerlerde şey. Ana neyimi ayıta versen söz köptür maddi bir tuğ hanım. Ayız görgün ayal dağı, nifas görgün ayal dağı, jaş bala dağı juunat. Jaş bala kusul parz bolgon emes, ayız görgün ayal kusul alış gerek emes deysin, o yok, ihramga juunat. Kete was ayız görüp kalsa, juunup ihram baylap kete öğret. Törüp kalsa, juunup kan toktu elek bolsa dele. İhram baylap kete öğret, jaş balan dağı besele juundurup, atası, ağası ihram, kelmesini aytıp, labbekasını aytıp, oşan için niyet kılıp, jaş balan kucakta olup kete öğret. Jaş bala da para ozgo, baragan dağı niyeti kim kılat, atası жагасы кылат. Кимиси жакынырак адам кылат деген сөз. Ихрамды кийип ниет кылып кете берет. Суу таппай калса таям өтпөт бул учурда. Ихрамга, гусулга суу таппай калса таям өтпөт урматтуу бир тууганым. Жөн эле кие бересиз. Таям кылып алып кийип алам деген сөз жок аерде. Бирок ихрам кийгендин астында, ихрам кийгенден кийин ихрам кийгендин астында андан кийин парз намаз окуш керек болсо суу таппай калса анда таям кылат. Бирок ихрамдын өзү үчүн атайын таям кылынбай турматтуу бир тууганым. Çünkü uçulmasını işte çıkarmak gerek. Cönüle gitip kete öğret deken söz buladı. وَلَوْ اِغْتَسَلَ ثُمَّ اَخْدَسَ ثُمَّ تَوَضَّعَ وَاَخْرَمَ لَمْ يَنَلْ فَضْلَ الْغُسْلِ Gusul aldı. Gusul algandan ihram giygen geçen tahiratı buzulup kaldı. Barıp tahirat aldı, ihram giydi, bu gusul alıp giygen de soğunu almaya kaldı. Tahiratı soğunu alıp kaldı. Demek gusul algandan ihram doğru giyip alış gerek, andan giyin tahirat buzsan böyle öğret deken söz de. Gusul aldın, taharatın buzulvay tur, ihram giyip lebek aytıp alsan, sen gusul alıp ihram giygen soğuğunu aldın. Gusul alıp tur, ihramın buzulup kalsın deme, taharatın buzulup kalıp durup, taharat buzulgandan giyin, taharat alıp durup, hem gusulun barı o desen, çok ötpöyt degen söz de. Gördün mü? Bu uşer de laytılın hatta. Uşul ihram giygen de laytılın hatta. İhram da giygen de, gusul alganı soğuğuna, cetişin gusul alandan giyin, kayra cunup boluş şart demez. Daratın buzulup kalsa, kayra gusul alsa, o şunu da soğuk dolu kalasın degen mani gelip çaldı. Emi gusul dele alvay, taharat dele alvay, daro giyip algan bolsa durus bırak makrub olgan menen bolot. Aeroportta ketu atasın, gazetadan kiygensin, 10 yol taharatın buzuldu, su içi olgan için ötüp etti, başka oldu, geldin, samolotka çıktın, 2 saat uktadın, turdun, turgandan giyin, o emege gelip kaldık, canağı mikatka gelip kaldık degen de, ayerde ne taharat alasın, ne gusul alasın samolot içinde. O şu olu vakta cönüne giyip alsan bolu verir, makrub oluştuk menen. Bırak Allahu alam, makrub açan bolot, mümkünçülük bolup durup kılmasa. Hemen kumçuluk çok bolsa, andaka kuday talan bizge makro degen de vermek, diyet gece yarışa toluk soğuk alıp kete öyle özdeki söz bulur. Anan samolotta girip alıp, ben gusul ala atılende suğunun barın tügü ötü başka alıp, cana darat kına girip alıp, cıgılıp birine kıvalıp, kolu, kolu butunu sındırgan bol boyut. Ayer de darat alan katıyı salat bizge. Ayer tayan bol oturmadı bir tuğ hanım. Samolotta darat alan katıyı, ayer de degen oturgandan giyin kolu virüs bol boyut, kolu yuğan alır sat beret de. Alcayge bu çip kolcu şunda bismillah bismillah degen derdim vardı, ayer de bol boyut katıyı salat. وَيُسْتَحَبُّ أَنْ يَتَطَيَّبَ وَيَدَّهِنَ وَبِمَا لَا يَبْقَ أَثَرُهُ أَفْضَلُ Oşunda öyle ikram giygenden burada cakş hatırlardı koyot dey, denesine. Köp köçeyen git betir hatırlardı koyosun, 3-4 gün cüre öyle duran kımbat hatırlardan koyosun dey. Bir o koşonun önü tüsü görünmeyen cakşırak bulut dey. Ge bir hatırdı koysan sargayıp kılat koy, sargayıp ay durganlarından, kızarıp ay durganlarından, uşunda hatırlardan koygula, izi kalıp ay durgan bulsun dey. Mis en jakşı deydi. Antikene peygamber mis koyuğun da ayıtı otpayız. Mis en jakşı olup deydi. Anan jakşırağı giyin geti gizbesin deydi. Öz ikram turat bir doğru olup azı giyesin. Atırdan koyup ikramga sükep koysan da öyle bol oturmadı. İkram kaçan sükeğin atı dikinize bol boyut. Özüne tigizinize bol boyut. İkramda labbek atıp giygenden giyin. Özüne giyinge atı tigizsen bol boyut.
Бирок кийелексин би кийим турат, өзүң бетте турат, жууну бүт карчын таза болдуң, денеңе сүйкө, буга да сүйкөсөң боло берет. Бирок денеге сүйкөгөндө талаш жок, ал эми кийимге сүйкөп койгондо талаш бар. Ошон үчүн жакшырагы кийимге тийбей эле коюш керек. Бирок тийип кетсе зыяны жок, анткени бул кийим ихрам боло элек. Ихрам качан болот? Кийип ороп бүткөндөн кийин лаббайк аллахума лаббайк дегенден кийин ихрам өкүнө өтүп туруп, мындан кийин буга жыту тийгизбесин, денеңе жыту тийгизбесин деген сөз болот. Ошон үчүн ихрам кийип атканда кийимине тийгизип, кийимине коюп алган болсо зыян деле тийбейт. Бирок жакшырагы кийимге койбостон денеге койгону жана ошондой эле денеге же кийимге себеп турган болсо түсү көрүнбөй турганына себеш керек болот деген сөз. Түшүнүктү урматтуу туугандар. Кийгенде колдон келишинче жаңы болуш керек же жуулган болуш керек. Жаңы менен жуулган бирдей өкүмдө. Сөз жаңы болуш шарт деген. Яны жаңы кийген менен жуулган болсо жаңыныкы жакшырак деген сөз жок. Жаңы же жуулган болуш керек. Кээ бирлер былтыр кийген ихрамды сакта туруп кайра быйыл кие берет го мисалы үчүн. Жок, жуулган болгон жакшы, жаңы болгон жакшы. Бирок жуулбаган, бирок таза болгон болсо ал деле жарай берет, же кара болуп калса ал деле жарай берет. Же болбосо урматтуу бир тууганым, эки эмес, үчө, төртөнү кийип алсаң ал деле жарай берет. Өзү сүннөттү кайсыл экөөнү кийиш керек? Асты үстү ихрам. Анан бир үшүп кетет да мисалы үчүн. Астында экөөнү ороп, анан бирөөнү курсагын ороп, анан бирөөнү минтип жабыла турган болсо моюнуна ал дагы жарай берет. Түшүнүктүүбү? Сөзсүз түрдө эки эле шарт эмес. Ошого үчөө, төртөө, бешөө, алтоону деле ороп алган болсоң ал жарай берет урматтуу бир тууган. Болгон ихрамга болуш керек. Ак таппай каласың. Мен ошону билбейт элем, анан Арафатта жүрсөк бирөө мындай бир гүлдүү немеден ихрам байлап алып турду. Анан мен индия аялдардын кийимдери көрүнүп калат экен. Аны көрүп эле каткырам, көрүп эле каткырам, бияк буруп алам, кайра көзүм жүргөн болуп дагы көрүп каткырам. Ал башарета бар экен да. Мен билбейт экен. Билбесең ар кимге күлкүсүн, сен өзүң ага күлкү болгонуң менен ишиң жок да. Аны көрүп күлөм мен. Ал эмне деп коет, көрсө ал боло берет экен. Бир жолу көк ихрам кийген бирөөнү көрүп, бул бөлөк башка болсо керек, башка кыйдасы болсо керек деп жаман көрө бериптин аны. Көрсө ал ошо таппай калып көктү кийген экен. Кийин эки ракет намаз окуйт ихрамды кийгенден кийин. ثم يصلي ركعتين بعد اللبس ينوي بهما سنة الإحرام. نيت قلنا ده إحرام ده سنة نماز ده نيت قلنا. نيت قلدم إحرام جيجن يكرهك سنة نيت قلنا. جانا وقود برينج سورة سنة ركعة كافرون ده كنسن ده خلاص تقود تيت. مستحب. ويستحب إن كان بالميقات مسجد أن يصليهما فيه. Мустахаб болот, ошол кийген мийкатта ихрам кийип аткан жерде мечит болсо, мечиттин ичинде окугандыгы мустахаб болот. Эгер мечит жок болсо, анда ошол окуй бересиң. Илажы болсо мечит жакшы болот. Валау ахрама би гайри салатин жаза ва куриха. Эми намаз окубайлы ихрам кийип алсачы, көн түшүнтөбүз го бизчи? Намаз деле окубайлы ихрамды кийип койгоюп жөнөп калабыз, ал деле боло берет дейт. Бирок макруу дейт. Самолетте отурганда эки ракет нафил намаз окуп алып туруп ихрамдыкын. Кийин кийген жакшыраак болот да. Анан шашып калып кээде кийбей деле калат. Билесиңерби? Шашканда ушул адам китеп окуганын деле окубаганын деле бардыгы ажылыкты унутуп кала берет бир некелердин бардыгын. Анан намаз көп унутуп калышат, андай болуп калса ал деле жарай, бирок макру болот дейт. Уала юсалли фи вактин макрух. Анан нафил намаздар макру болгон убакыттар бар го. Ошол жерде ихрамдын дагы намаздарын окуганга болбойт. Ханбали, Шафи, Малики мазхабта ээси бар намаз деп коет. Ээси бар намаздар любой время окула берет. Ихрамдын намазы ээси ихрам. Тахиятул масжид ээси масжид мисалы үчүн да. Шүгүр намаз ээси шүгүр. А ханаф мазхабта ээси бар жок, байырмасы жок, бардык нафил намаздарды намаз макруу болгон убакта окуган макруу боло берет. Ошон үчүн биз мисалы үчүн Багымдаттан үйдө эки ракет сүннөт окуп келебиз да, келип мешитке киргенде парз окула элекпи? Нафил окуган бизге болбойт. Тахиятул масжид болбойт бизге. Бирок каза окусаң боло берет. Макруу бизде. Жасырдан кийин нафилде окуган макруу, тахият мешитте окусаң макруу урматтуу бир тууган. А ханбалилерде боло берет. Анткени бул мечиттин намазы деген бир нерсеге байланган намаз, ээси бар намаз деп айтышат да. А бирок аларда жөн нафил аларда деле макруу. Асырдан кийин алар жөн нафил окуганга болбойт алар деле. Бирок ээси бар нафил намаз окуса болот. А бизде нафил аттуунун бардыгы макруу ал эмес, ихрам кийгендики дагы ошол макруу болуп эсептеле берет. Эми ихрам кийгенден комат айтылып калган болсо, дароо парзга кирип кетсең, ошол парз жетиштүү болот. Анткени нафил намаз парзга кирип кете берет.
Тахиятул Масжид окуун келип, пешин астында келдиң, же мисалы үчүн асрдын астында келдиң да, асрдын астында тахиятул Масжид окусаң боло берет. Кирсең, Аллаху акбар имам намаз туруп калган болсо, тахиятул Масжид ичинде бар го. Ошону парзга окусаң, намаз бүткөндөн кийин тахиятул Масжиддагы согун алдың, парзындагы согун алган болосуң да. Нафил намаз да парзга кирип кете берет. Ошону мисалдарын бир айтып берди кара. Мынтет. Кетип калды. Ва туджзиу ал-мактубату анха. Ошол ихрамдын нафил намазынын ордуна мактубат парз намаз жарай берет дейт. Демек ичине киргизип кетсе болот деген маани. Ва иза саллама фал афзалу ан юхрима ва хуа жалисун мустақбилал қиблати фи маканихи. Эми салам бергенден кийин эң жакшысы кыбланы карап олтурган бойдон ошол жерден лаббайк айтып кирүүсү. Намаз бүтүрдүң, салам алейкум, салам алейкум деп зикир пикириңи бүтүрүп дуа кылгандан кийин лаббайк аллахумма лаббайк деп ошол жерде кыбланы отурган айткан эң жакшы болот дейт. Айтат тили менен ошол нерсе жүрөгүндө бар болуш керек дейт. Яны тили менен айтат, жүрөгүндөгү айкалышкан түрдө кетсин дейт. Кантип айтат? Аллахумма, о жараткан кудайым, инни уридул хаджа, мен ажылыкты каалаймын, фаясир хули, мага жеңил кыл, ва такаббалху минни, менден кабыл кыл. Навайтул хаджа, ажылыкка ниет кылдым, у ахрамту бихи, ажылыкка ихрам байладым, лиллахи таала, кудай таалам үчүн дейт. 40 жасындагы боло берет. О кудай таалам, ажылыкка ниет кылдым, мага жеңил кыл. Ушул ажылыгымды кабыл кыл, о кудай таалам, ажылыкка ниет кылдым, ихрам байладым, өзүңдүн ыраазылыгың үчүн деп туруп, урматтуу бир тууган, андан кийин лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ниъмата лака вал мулк ла шарика лак деп айтасың. Андан кийин ва юсалли ала ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям. Кийин лаббайкадан кийин пайгамбарга салават айтасың. Аллахумма салли ва саллим ала сайидина Мухаммад ва ала алихи ва асхаби. Ажба же болсун салли Ибрахимия. Аллахумма салли ала Мухаммад кама салли Ибрахим деп Аллахумма барик Аллахумма салли деген бар го. Ошону салават Ибрахимия ошону айтасың же боло берет. Сумма яду бима шаа кийин каалаган нерсесин дуа кылат дейт. Лаббайк айткандан кийин салават айтып, кийин каалаган нерсесин дуа кылат дейт. Ва ин ахрама баъда ма сара ау ракиба жаза. Эми аярды айта албай каласың да, айтпай калып туруп, автобусу качып же жүрүп кетесең ал деле жарай берет. Бизге чейин ихрамга барганда адам көп да жердечи, мечитте. Ошого гана айтабыз, намаз окуп автобусу качып кыла, автобусун айтабыз деп ушуну айтты ошол жердечи. Анткени айт десең таппай калып, кыйналып, кантип элем, ой эмне деп таппай жүрө беришет бири бири. Ошон үчүн биз айтабыз, автобусу чыгып отургула, автобус жүргүзбөй туруп, лаббайк айтып ниет кылган кетебиз деп ошентип үйрөтөбүз. Бул болсо жакшысы отурган жеринде ордун кыймылдабай туруп айткандыгы жакшыраак болот. Ажылыкка ниет кылса, ажылыкка ниет кылдым дейт. Ажылык умурага ниет кылса, ажылык умурага ниет кылдым дейт. Ошо да айтып алат урматтуу бир тууганым. Эгерде кимдир бирөө башка бирөө үчүн ниет кылып аткан болсо, кантет лаббайк ан фулан, кудай таалам ажылыкка келдим, паланчанын атынан деп айтып, оозу менен айтса болот. Бирок оозу менен айтпастан ниети менен айтып койгон болсо деле жарай берет. Хаж бадал дейт го. Бирөө атын ажылык кылган учурда лаббайк аллахумма дегенде атын айтыш шарт эмес экен да. Айтсаң жакшы, бирок ниетиңди ошого деп аткан болсоң, ошол иншаалла урматтуу бир тууган экен, кафи кифая шифая экен. Ниет жүрөк менен болуш керек, тил менен айткандыгы жакшыраак болот. Тили менен өзү жүрөгүндө хажылык кылам деп аткан, тили менен умра деп айтып аткан болсо, жүрөгүндө кесеп кетет. Намаздагыдай эле. Пешимге келдиң, ниеткардан бугуз барам, пешим деп айтам деп атып, асир деп айтып алсаң, жүрөгүндө пешим, тилиңде асир болсо кайсы кесеп болот? Жүрөктө кесеп болгондой эле ихрамда деле тилиңде ажылыкта умра деп айтып алып жүрөгүндө ажылык болсо ажылыкка эсеп болот. Талбия айткан парз бир жолу. Лаббайк аллахумма лаббайк бар го, ошону айткан парз бир жолу өмүрүңдө. Салаваттын өкүмүндөй. Куран-ы Каримде саллу деп келет го. Салават айтыла деген буйрук бар да. Демек кээ бир алдындардын пикиринде бир адам өмүрүндө жок дегенде бир жолу салават айтуу парз болот урматтуу бир тууганым. Ошол сыяктуу талбияны бир жолу айтып парз болот. Ва талбияту марратан парзун ва тикраруха суннатун. Бирок кайра кайра текрар кылып айткан сүннөт болот да. Кайра сүннөт болот, кайра айткан дейт. Ва инде тагайюрул халати мустахаббун. Авал өзгөргөндө мустахаб болот. Отурганда, турганда, тоого чыкканда, тоодон түшкөндө, автобусга чыккан автобустан киргенде өзгөргөндө ушундай болот.
Sünnet mustahab muvakkat sünnete yakın bolat. Valiksar mutlaka mandub alemi göp aytkan, göp aytkan hurmatlı bir tugan bu lemne mandub bolat. Her bir aytkanda üç yoldan aytkan mustahab bolat. Labbayk Allahumma labbayk bir ayet toktop qalıwasan aytkanda joq degen üç yol aytkan ne mustahab bolat. Labbayk Allahumma labbayk labbayk la sharika lek labbayk innal hamda wan ni'mata lek wal mulk la sharika lek bir yol. Dal üç yol. He üç yolda. Labbayk aytıp aytkanda ortosunda labbaykanı bir aytıp turup ey saylaw mine olup tur dep söz aralaştırgan bolboyt misal üçün. Çünüktü hurmatlı bir tuğan. Birok biri salam aytıp qalsa ali galıp aytsan bola beret deydi. A birok bir aktak adam labbayk aytkanın görüp durup sana salam aytkanın jakşı emes bütkönün anıp durup salam aytsın deydi de. Bileşin şavul aytı labbayk edip aytkanın gelip durup assalamu aleyküm çok savarılıp tura tur üçüncüsün bütörümene salam ayt ana sana cevap veret. A birok tigige cevap vergen bolu veret a labbayk aysa bütörleksin salam aytsan sana makru olat deydi durmatta bir tuğan. Oşuk etiyatırak buluş gerek degen mani. Labbaykan özün aytsın, birok aga koşmuşa uzartıp aytkan bolsa al jakşı jarayı beret. Labbaykanı turu aytkan, olturu aytkan, jöv aytkan, atçan aytkan, çıgıp atıp unaga tüşüp atıp aytkan, toktop turganda basıp ketip atkan aytkan, daratı var, daratı jok, junup ayız bolup aytkan jarayı beret bardıgında. Labbaykaga tarat şart emes. Lübboy avalda aytıla beret diye durmattı bir tuğan. Zaman özgörgöndü, zaman özgörgöndü gendi, bağımdattın uağa girdi, tan attı, gün battı, peşim oldu, şünüktü bir tuğanlarım. Ahval özgörgöndü, oturdu, turdu, cattı, kıymıldadı. Biyge çıkkandı, tömüngü tüşkündü aytıla beret. Tün girgendi, tan atkandı aytıla beret. Tan atkandı, bağımdat, parz namazlarına gindi aytıla beret. Selamu aleyküm, selamu aleyküm, pütkün deyin dağı, labbeyk Allahümme labbeyk aysan, uşul jaraya oturmattı bir tuğanım. Nafilden giyin dağı, atkamingine tüşkündü. Adamlar birin biri joluqqanda dağı. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk edip barıp salam aysan dağı jarayı veret. Yani acılıkta bildiriş gerek degen söz bulut. Uşul man ayağa cevap kaldı. Bizde bu yok da joluqqanda etmeyiz bunu. Çocuğun için ayet kılavşını bundan giyin. Umurak acılıkta varganda biri birini joluqqanda dağı koşu, labbayk edip joluqqan jakşı olur. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk. Uyğudan oyğunup geçse, dağı labbayk edip oyğunsun deyip. Oşol ikramda jürgen uçurdular durmatı bir tuğan. Yemi cemaat bolup kalsa bir öv aytıp kalgandar oşa uyup koyduk degen bolu ayt ergim öz aytış gerek deyip. Kede bakır çay kıkır vayt öt kalgandar oşa ayttı oşa bizge bolu degen öt peyt azan öt peyt deyip. Aga uyul vayt deyip. Labbayka da uyul vayt ergim ayta verdi özün içi deyip. Yemi bir öv ayt kalgan yerçi vaytkan bolu bilgen derge. Bir öv bir öv özle ayta verse kalgandar oşa bizge jar ayttıp jüre vergen bolu vayt. Oşun için bir öv aytıp kalgan yerçi vayt çıkı jargim özün çaysa bulacak şarak bolu deyip. Үнін бийік көтеріп айтқан мұстахап болады, бірақ шар жерінде мұстахап емес, же аял кіші болса мұстахап емес дейді. Маккадағы мешіттің ішінде, Минада, Арафатта айта береді. Бірақ таваф қылғанда, Умраның Сафа Марвасын қылғанда лаббайк айтылмайды дейді. Яғни лаббайк тавафта айтылмайды дейді, жана Умраның Сафа Марвасын қылғанда лаббайк айтылмайды дейді. Ниет кылып атканда лаббайк айтканда кеде унутуп калат эмнеге айткан урматтуу бир туугандарым, а? Ажылыкка, умурага деп билбей эле айтып алат дейм, жаңы барганда шашып бучуп кийет башка кылат, лаббайкны кошуп айтты, бирок ажылыкка ниет кылдыбы, умурага ниет кылдыбы, натайын болот. Ушундай болобу, болбойбу? Жаман көп болот мындай. Ва ман навал ихрама мин гайри таъйинин хаджатин ау умратин сахха ва лазимаху ва лаху ан яжалаху ли айхима шаа кабла. Эми жөн эле ниет кылып койду. Билбей калды эмнеге ниет кылганын десе дұрыс болу керек дейді. Хе? Ибадат башта элек болған болса, қаласа ажылыққа, қаласа умраға бұрып ала берет дейді. Егер де ибадат башта элек болса, кетіп алады да, ана молда қиын болып сүйіліп алады. Шұнда ажылыққа ниет қылса, и мен ештеңе ниет қыл, жөнге киіп алдым десе, ал деле жарай береді. Онша осы ниетті бияқ бұрып қоя бересің, бияққа же бияққа деп кетсең болу керек дейді. Бірақ ниетті қылмай тұрып, анық ниет қылды, бірақ анықтабай тұрып таваф кылып аткан болсо, жок дегенде бир тегеренип алган болсо дагы анда ихрам урматтуу бир тууган эмне умра үчүн болот. Ниетин аныктабай туруп, Арафатта туруп алса анда бунун ажылыгы үчүн болуп калат. Кээде анда укпайт да, ниет кылды, бирок эмне кылганын билбейт, элдер менен жүрүп Арафатка чейин туруп калды, болду. Арафатка чыгып кеткен болсоң, сенин баягы ниетиң автомат түрдө ажылыкка болуп кала берет дейт.